Челси, сенби? Эй, биз таанышпызбы? Ооба, биз чогуу окубадык белек мектепте. Мен Эми. А, ошол айылдагы мектеппи? Андан бери канча убакыт өттү. Ал учурда атам жаңы бизнес баштап аттык эле. Анан бизнес өсүп кеткенден кийин, албетте, дароо эле көчүп кеттик бул жерден. Ал эми азыркы учурда сен кайда жашап атасың? Биз эч жака көчпөй эле, дагы эле ошол жактабыз. Баягы эски айылбы? Кечирим сурайм. Кандай болсо да, азыр атам келип алып кетет, себеби эс алууну чогуу өткөзөбүз. Ошол себептен бир аз бир нерсе сатып алдым эле. А сен эмне кылып жүрөсүң бул жерде? А, мен деле секонд хендтен келатам. Фу, сен башка адамдардын кийимин кийесиңби? Сен атаңа айтышың керек экен, өлгөн адамдардын кийимин кийбейм деп. Мен атама ушинтип эле айтам, анан ал мага кредит картасын берет. А, айтмакчы, сенин атаңдын өзүнүн бизнеси барбы? А, жок, менин атам. Кандайсың, Асал кызым? Кечиккениме кечирим сурайм, бирок баардык жумуштарымды воскресенье күнү токтоттум. Чогуу эс алабыз. Рахмат, ата. Мен курбум менен коштошуп алайын, ата. Биз машинадан жолугабыз. Эч нерсе эмес, таттым, шашпай коштошуп алып кел. Макул, ата. А, эми түшүндүм сенин эмнеге секонд кийинериңди. Сен билесиңби, балким, менин атам өзүнө Хилл районунан кымбат үй сатып албайт, бирок бул жакта биздин бактылуу үй бүлөбүз бар, ал мага жетиштүү. Балким, атам мага мода кийим алып бере албашы мүмкүн, бирок менин колунан келгени менен эркелетип, ал эми мага атамдын сүйүүсү кайдагы бир мода сумкага караганда артык. Ооба, атамдын өзүнүн бизнеси болбошу мүмкүн, бирок атам мени менен көп убакыт өткөрүүнү каалайт. Ал эми бул кылганы мен үчүн кредит картадан дагы жогору турат. Менин атам кымбат үйү же бизнеси болбошу мүмкүн, бирок менин атам мен билгенден эң камкор жана эч жамандыгы жок адам. Ой, кандай өкүнүчтүү. Мисс Челси, келиңиз, пакетиңизди алайын. Бенджамин, атам келмек эмес беле? Ал кайда? Жумушу менен Лондонго учуп кетти. Ал жакын арада сиз менен убакыт өткөрө албайт, ошол себептен мени жөнөттү. Түшүнбөй турам, ал ар дайым мага ушундай мамиле кылат, даже мен аны канчалаган жума көрө элекмин. Билесиз, бирок ал сизге салам айтты. Макул, мен сизди машинада күтөм. Мына, көрдүңбү, менин атамдын акчасы жок болсо да, бирок атамдын мен үчүн ар дайым убактысы бар. Сага жолукканыма абдан кубанычтамын, мисс Челси.